Сиз азыр бүкүрөйүп, телефонду жакын кармап, ушул видеону көрүп отурасыз. Сизге окшогон көптөгөн адамдар телефондун колдонууну эрежесин же зыяндуу жактарынан кабары жок. Мен силерге ошону жакшы кылып түшүндүрүп берип коеюн. Телефондон электромагниттик нурлануу бөлүнүп чыгат. Ошондуктан сиздер телефонду өтө көп колдонбошуңуздар керек. 24 саат бою телефонду кармап жүрө берүү дагы зыян болуп калат. Жаткан учурда, уктаган учурда телефонду өзүңүздөн алыс коюшуңуз керек. Жана уктайырга жакын телефондогу көк нурларды карабаган жакшы. Себеби бул биздин уйку ритмибизди бузуп таштайт. Негизи булардан кутулуш үчүн ошол көгүлтүр нурдан коргоно турган функцияларды күйгүзүшүңүз керек. Маал менен телефон кармап, анын аралыгында эс алуу берип турушуңуз керек. Жана кыска аралыкта телефонду кечке тиктеп отура бербестен, алысты да карап турсаңыз, көзүңүздүн булчуңдары чарчабайт, көзүңүз кургабайт. Жана көздү да жумуп, көздү нымдаганды унутпашыңыз керек. Жана телефонго көпчүлүк учурда кирип кетүү дагы социалдык жашоодон алыстатып, адамдын психологиясына да зыян жактарды алып келет. Ошондуктан адам жандуу жашоодо дагы жашап, адамдар менен жандуу маек курганды дагы унутпаңыз. Бул видео жаккан болсо класс басып, комментарий калтырып, башкалар менен бөлүшүп коюңуз.